13 жаштагы Эрмек бүгүн апасын гана эмес, классташ кызын дагы 8 март майрам менен куттуктап, көптөн бери даярдап жүргөн белегин тапшырды. Анын кубанычында чек жок. Башка балдардан өзгөчөлөнгөн Эрмек чоңойгондо заманга бап кесиптин ээси болгусу келет. Ал атактуу блогер болу. Жеткинчек максатына жетүү үчүн азыртан эле аракеттерин баштаган. Анын YouTube баракчасында 1,5 миң катталуучусу бар. Ал жакка күн сайын ар кандай көңүл ачуучу видеолорду киргизип турат. Бирок келечектеги блогер бул жетишкендикти аз дейт. Ал жакында каналындагы катталуучулардын санын 28 миңге жеткирүүнү максат кылып коюптур. Анткени анын негизи Бериметтин ушунча катталуучусу бар экен. Эрмек дайым эле майрамдарда куттуктайт. Бүгүнкү күн ошо апа деген ыр менен куттуктады. Мен абдан ыраазымын, что ушундай балам бар. Эрмек абдан жакшы, өзү компьютерный технологияга абдан кызыгат. Азыркы жана балдарга ылайыктуу көп сайттарга кирет. Ошол сайттардан өзүндөй башка балдардан кем калбай өзүн алып жүргүсү келет да. Бүгүн ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген 150'den ашык бала ата-энелерин куттукташып, атайын даярдаган концерттик программасын тартуулашты. Ал жакта балдар өз өнөрлөрүн көргөзүшүп, ар улуттун ыр бийлерин аткарышты. Иш-чара кызыктуу оюндар менен коштолуп, ата-энелердин жана балдардын маанайы көтөрүнкү болду. Бул майрамдын негизги максаты 23 февраль жана 8 мартты бириктирип, бир үй бүлөлүк майрам катары өткөрүү жана башкалардан өзгөчөлөнүп турган балдардын ата-энелерине колдоо көрсөтүү болду дейт. Түштүк Кореядан келип, иш чараны уюштуруп жаткан Бэ Ян Хонг. Ал Кыргызстанда балдарга 22 жылдан бери жардам берип келет. Анын айтуусунда, 2-нчи дүйнөлүк согуштан кийин Түштүк Кореяда майып балдар көп төрөлүп, эл кыйналып турган кезде чет жактан жардам көп келген. Эми мен дагы жардам берүүнү туура көрдүм дейт. Биз Бишкек шаарындагы ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын 3 уюмунун башын кошуп, бул иш-чараны өткөрүп жатабыз. Эки майрамды бириктирип, аны үй бүлөлүк майрам катары өткөрүүдөбүз. Бул иштин негизги максаты өзгөчө балдарды караган ата-энелердин маанайын көтөрүү жана аларга ар тараптан көмөк көрсөтүү. Бүгүнкү иш-чаранын алкагында балдардын өз колу менен жасалган ар түрдүү буюмдардын жана сүрөттөрдүн көргөзмөсү да уюштурулду. Эта выставка сделана. Бул көргөзмөгө балдардын эмгегинен жасалган буюмдарды койдук. Негизги максатыбыз балдарды бош кылбай, бир нерсе менен алек кылуу жана акыл эсинин калыптанышы. Мисалы, бул баш кийимди биздин кыздар токушкан. Токууда кол эмгеги гана эмес, акылы дагы өсөт. Социалдык өнүгүү министрлигинин маалыматы боюнча, учурда Кыргызстанда 26 миңден ашуун баланын ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген. Аларга ылайыкташкан 15 бала бакча бар. Ал эми угуусу жана көрүүсү өтө начар болбогон балдар жалпы билим берүүчү мектептерге барып эле окушат дейт. Мамлекет майып балдарын баккан ата-энелерге былтыртан тарта маяна төлөй баштаган. Тынчтыкбек Кенжебек уулу, Турган Ниязов, НТС.